Сиздерге сонун орус базарыны, барахолка, ярмарканы бааларын билип берейин. 64-жылкы холодильнигим бар ушундай мен сонун ЗИЛ. Бир жолу дагы ремонт болбогон, туугандар, холодильник. -37 градуска чейин муздатат, туугандар. Сурагандар көп болду. 3000 сомдон, туугандар, чоң мындай 52 литр газ баллон 3000 сомдон. Мына 15 000 сом экен, туугандар, уголок столу менен. Фаркы 7000 сом. Номер телефон 5000 дейт, кеми бар дейт. 4500ге берет экен. Номер телефонун азыр алып берем. Мен өткөнкү видеодо өткөн базарда тарттым да сизди. Номерин калтырып коюш абанын дейт. Охо. Мына. Сонун экен, э? Беркиндей тапчанам жасап берерсиз, э, заказга. Байланышат. Заказы бардар сизден заказ кылып, сурап, жасатып, сурап алышат да. Ишканаңыз. Реклама, ооба, рекламага. 777. 777 мен 50. Туугандар, Урал стиральный машинасы чыгып калыптыр. Мына карап койгула. Мына холодильник иштейби? Холодильник 12 000. Иштейт, э? Холодильниги бар экен, 12 000 сом дейт. Чей. Мына косметика жалаң бар экен. Тапочкалар бар экен домашний. Канчадан домашний тапочка бар экен? 250 сом. Российский? Размери кандай, билбейсизби? 2.80. 2.80, э, мындай. 2.80. Канча баасы? 18. 18 000 сом. Канча сом ушу? 11 000. 11 000 сом. Бул вообще сонун иштейт, э, жалаң? Духовкалар ham ishlaydi, bu pechkalar hammasi ishlaydi. Бар жок, иштейт экен. Так. Видеобузга лайк кнопканы аябай басып коюңуздар. Каналга катталбагандар каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар. Kontaktlar заказга.